Иш күнү сейил бакты тазалап жүргөн мамлекеттик кызматкерлер талкууда. Саламатсызбы? Ой, сиздер кайсы? Архитектура, Бияк архитектура. Жардам берсеңиз силерге. Жардам берейин деп. Саламатсыздарбы? Сиздер какта иштейсиздер? Социальная защита. Бияк соцзащита. Рахмат чоң. Бүгүн негизи иш күн беле сиздерге? Сиздер ким болуп иштейсиздер аякта? Социальный работник. Социальный работник, Рахмат чоң. Ооба, эмнеси ат беле. Саламатсыздарбы? Сиздер кайсы учреждениядан? Соцзащита. Сиздер да соцзащитабы? Саламатсыздарбы байке? Сиздер кайсы эмеде иштейсиздер? Сотрудник каяктыкы? МЧС, Геминден бери келдиңиздерби? Жакшы. Мына урматтуу кыргыз элим, биякты миллиардты жеген башка адамдар болсо, анан биздин баягы эле алтындай болгон өзүбүздүн сотрудниктерибиз иштеп жүрөт. Бул жерде ким бар десем, бул жерде МЧС, даже Геминден бери келиптир. Мына Робудун балдары иштеп атат, мен тааныгандардан. Бияктан миллиард сиздерге дагы тиешеси барбы? 42 миллионбу бияка кеткен ресторан. Бере албайсыздарбы? Мына бул жерде тазалык. Даже көйттейтиги биздин Гемин шаарынан бери алып келип баары иштетип атышат да. Негизи булардын деле бир тиешеси жокку деп ойлойм. Силер кандай ойлойсуңар? Болгон госучреждениянын баарын өзүнүн жумушунан алып чыгып, сотрудниктерди келип ушинтип иштетип жатышат. Бул адамдар биз исполнительдерибиз дейт. Биякта көбүнчөсү эле айтып атат да, эмне себептен ушул 2 миллион жегендер ошолор өздөрү келип иштесе болбойт беле деген нааразычылык. Саламатсыздарбы? Кайсы учреждение сиздердики? Водоканал. Водоканал Токмокпу? Токмок водоканал. Саламатсыздарбы? Сиздер тазалыкка? ККП. Бардыңыздар, бияка чыктыңыздар бүгүн. Рахмат чоң. Эми өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтыңыздарчы, негизи ушундай кылган туурабы? Мына биякта биздин Амантур байкебиз да жүрөт. Таныткандан бери болгон госучреждениянын комитет койду. Тамаша. Вовка! Саламатсызбы, Амантур? Мына сиз айтсаңыз, мен биякта элдердин чакыруусу менен келдим да. Ушинтип госслужащийлердин баары ушундай кара жумушта иштегени бул сиз туура көрөсүзбү? Бул шаардын депутаты бар. Жардамга өзлөрү эле чыктı, жумуштардын баарын иштеп коюп, Же муну ким инициатива ушунун баарын чыгып, например, подрядчиктер акчанын баарын жеп кетсе, анан сейчас я вам скажу. Подрядчиктер киришкен жок. Зелёное насаждение проекта жок. Это муниципальное. Анан баарын ушуну чыгарып алса болот да, негизи. Помнишь, что такое муниципальное? Ой, биз анча-мунча деле сабаттуубуз го. Сабатты хорошо поняли, да? Вот это подрядчикке тиешеси жок. Так тиешеси жок. Так тиешеси жок. Анан ушуну баарын чыгарышат, Субботник. Вы же выходите в субботник, участвуете? Бүгүн субботникпи? Не, вы в субботник участвуете? Ооба, участвую. Бирок бүгүн субботникпи? Типа как субботник здесь. Жакшы. Вопрос. Жок, мен азыр вице-мэрге барайын, Рахмат чоң. Хорошо, обращайтесь. Саламатсыздарбы? Байке, сиз өзүңүздүн калооңуз менен чыктыңызбы бүгүнкү ишке?
Эч ким кыйнаган жок, жумушуңду таштап коюп туруп эле келебиз деп, Жок, эме. Аман тур, бияктан корректировать этпегиле. А если бияктан элдин баары өзүнүн каалоосу менен чыкса, мен билмеген эмесмин да, туурабы? Ким сизге эме кайрылып атат? Эми сизге деле кайрылган адамдар да эле кайрылып атышат да. Саламатсыздарбы? Кайсы учреждение сиздердики? Налоговый, урматтуу Токмок шаарынын элдери, если силер өзүңөрдүн көйгөйлөрүңөрдү жана кагаз документацияларды бүтүрө албай атсаңар, мына Токмоктун паркына келсеңер, микрорайондогу болгон биздин сотрудниктердин баары ушул жерде иштеп атат. Биздин вице-мэр жаңы эле могу жерде жүргөн, кака монун ичине кирип кетти окшойт, Басып барып сурап көрөлү. Бияқта мен өзүм эле келе калып тартып баштаган жокмун негизи. Ушул жерде иштегендердин баары жалуучу мага жазып атышат, эмне себептен биз ушунун баарын кылышыбыз керек, ошого жооп бергилечи деп. Саламатсызбы? Уруксатпы? Мага могу менин атым Асел, түшүндүрмө берип коесузбу, эмне себептен госучреждениялардын баары биякта жүрөт, иштеп. Субботник болот. Бүгүн субботникпи? Бүгүн канчанчы күн? Бүгүн 4-чү күн, общий бар эмес, биякта коллективдердин 10% калган баары жумушта отурушат. Мэрия, серия, основной биякта водоканалында работниктери, теплоснабжениянын агыр отопительный сезон жок да. Ошол ылайыктуу теплоснабжениянын работниктери, производственный комбинаттын работниктери эле согласен сыяктуу болот. А вице-мэрлер барбы? Мен вице-мэрмин. Жок, сизден кийинки вице-мэр, биякта тамеки чегип аткан ошол адам да. Кирип алып, тамеки чегип, биякта болсо карапайым биздин сотрудниктердин баары иштеп атат. Тамак маселесин чечип атабыз азыр. Тамактын, суусун, жана контакт келебиз тамактарын жактан жасап атабыз ошол. Негизи азыр мындай эмеде жазылды эле, эмне деп койчу эле? Сиздер бир кодексте же бир нерсе четверг күнү субботник алып чыккыла деген. Бул субботник болгондон мен айтпайм, технический персоналдар бар. Бүт барбы, Бияктан основном жана слесарьлар азыркы күндө теплоснабженияда Амантта ровд да жүрөт го, кадастр жүрөт, ровд жүрөт. Аларчы? Технический работниктер. Кадастрдагы технический работниктер көргөн жокмун мен, сотрудниктерди көрүп атам го, ошол жерде иштеп биздин үйлөрүбүздү бүтүрүп берген адамдар маякта ровддагылардын баарын сурап чыкпайлыбы? Биз технический работниксиңерби же Геминден бери келиптир да? Геминден бери келипти. Анан ушунун, например, 42 кетип атпайбы, канча бир миллион сом кетти, Ошол адамдар эмне себептен ошолордун сотрудниктери келип иштебейт да? А бияка биздин карапайым элибизди алып чыгып алгансыздар. Карапайым эл да? Биякта карапайым эл жокпу? Канат сагындычтын тапшырмасы менен канат сагыныч кечке биякта эртең кечке чейин болду. Баарын контроль этет, азыр да келатат. Контроль губернатор өзү. Ошондо губернатор өзү айттыбы, болгон сотрудниктерди алып чыгып туруп, могу иштеткиле деп. Же рабочийлерди алып чыккыла дедиби? Рабочийлерди болгон сотрудниктер жок деп. Баары жумушта иштеп атышат. Мына бош сотрудниктер бар. Мен тамак маселесин чечерейин. Мейли, рахмат чоң. Теплоснабжение, вы уже приходите. Теплоснабжение, да? А вы уже У вас сегодня Саламатсыздарбы, кыргыз элим? Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Менин атым Зинат. Азыр балам 6 жашар болду. Эч кандай сөздү сүйлөй элек. Силердин жардамыңыздарга муктаж болуп чыгып атабыз. Турцияга барып операция жасатабыз деген ниетибиз бар. Врачтар менен сүйлөштүк. Баары жакшы болот деп атышат. Сүйлөйлүк. Элдин арасында эл катары сүйлөп, угуп сүйлөсө экен деген ниетибиз бар. Алладан үмүт кылабыз. Алланын ыраазычылыгы үчүн жардамыңыздарды аябаңыздар. Балам азыр 6 жашар болуп калды. Колу менен ымдап түшүндүрөт бардыгын. Кулагы укпайт. Бир угла ушу 50% угат, бир углагыбыз такыр эле жок. Бул да Алланын сыноосу экен. Кыйынчылыктарды көрдүк ушул убакка чейин. Жардамыңыздарды күтөбүз сиздерден.
Көптү көрсөгөл болот дегендей жардам бериңиздер. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элин. Биздин реквизит номерлер өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 1594 Абдрахман деп чыгат. Ошол номерлерге салсаңыздар болот. Кайдыгер карабаңыздар, кыргыз элин жардам бериңиздер.